Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Покровканын тургундары. Покровкада буюрса жаңы базар ачылды. Сиздер көрүп тургандай, базар буюрса иштеп атат. Бул жаңы базар, ошо билбегендер бар экен. Негизи иштеп атат кээ бир жерлери. Анан бул жакта, ошол центрде турган хиджаб кийимдер сатылчу эле. Бул жерде жалаң сонун жайнамаз, хиджаб кийимдер жана ушундай топулар ушул Бурак магазининен алып жүрчүк эле. Анан буюрса ушул базарга келген экен. Эми бул жерди таппай жатсаңыздар, главный ход бар го, главный жол менен кирсеңиздер, киргенде анан мындай чекке менен, жол менен ушундай келе турган жол бар экен, күн чыгышты көздөй кайрылган. Ошо менен келсеңиздер, мына түп түз эле ушул магазинге келесиздер, туугандар. Буюрса бул жерге да жол ачылат болуш керек эми келечекте, түз болуп. А негизи бир эле ход экен да. Ошо ход менен түп түз келип, бул жол менен деле келсеңиздер болот, бул жол менен келсеңиздер да болот. Иш кылып, туугандар, мына оңой эле таап келесиздер. Ичинде сонун сонун кийимдер, негизи ошо апчелерге, келинчектерге, карындаштарга алып берсеңиздер, белекке да жакшы да. Бул жерде кийимдер белек кылып берсеңиздер да, белек кылып бере турган нерселер да бар. Анан кийимдер да сапаттуу, бул жерде аябай жарашыктуу болгондо да сонун ушундай кийимдер бар. Анан жолук, анан ошо жолуктун да түрлөрү бар. Бул жерде ушундай топулар бар намаз окуганга да. Бул жакта ошо жолуктун да неме, магниттери бар экен, ийнелери бар экен жабыштыра турган, тесмелер, ушундай атырлар бар, ушундай носкилер, жайнамаздын түрлөрү, калыңдары бар экен. Буюрса мына калың намаз окуган кенен сумкалар, ушундай юбка, мындай көйнөктөр сонун да. Азыркы сезонго келди да как раз көйнөктөр буюрса. Эми бул жерде негизи баасы да арзан да. Кийимдер көрүп атасыздар, аябай жакшы кийимдер да, фирменный сыяктуу, бирок баасы арзан, арзан баада коюп сатат негизи. А бул жерде скидка деген да бар экен да. Ошол келиңиздер ушул магазинге, буюрса иштеп атат. Ушул магазинден постоянно кийинип жүргөндөр бар, анан көбү ошол таппай калыптыр да. Келсеңиздер болот.